Тапкан акчаңы, бул акчаң өмүрүң, сен өмүрүң ысырапка жумшабастан, ошону алып барганда туура аракетин көрүш керек. Сен оку, изилде, башка кыл, проект кыл. Атаңа айт: «Ата, мен ушул жерде 10 жыл жүрөм, 20 жыл жүрөм, тапкан тыйынымы сен мага деген жер ал же башка бир нерсе кылып, мага жардам бер. Анан качан чындап муктаж болгондо, мен сени бага турган болоюн, ата, садагың кет, ата», — деп атаңа түшүндүрүп айт. Атаң тойлорго 5000 сомдон кошуп отуруп, сен барганда мурдун тыгып отурбасын. Жок дегенде эки эчки алып койсун сага атаң. Эчки туйт эгизди, 2 жылда сегизди. Анан барып эчкиге бай болуп кетесиң дагы, жок дегенде сүт менен башыңы балаңа бага турган болосуң. А биздики кандай? Иштейт Орусияда, иштейт Кореяда и Казакстанда, акчаны жиберет. Барганда акча дагы жок. Сенин чөнтөгүңдөгү акчаң бир жылга жетет, бир жылдан кийин тиктешип отуруп каласың, болду. Атаң азыр жаш, атаң азыр ким койсоң дагы үйлөнгөн жүр. Апаңа чыдап коюп, ал мени бак дейт, ал сага муктаж эмес азыр. Сен күчтөн кетип, жашың өтүп, айылга барганыңда, атаң сага чындап муктаж болгондо, сен ага жардам бере албай калгандан коркуш керек, урматтуу бир тууганым.